Бос топуракта ойнып жаткан кичине балдар Красностроитель конушунда. Аймактагы 500-гө чукул баланын атынеси муниципалдык жана тармактык балдар бакчаларына кезекте турганына көп жыл болду. Жеке менчик бакчаларга капчык жука. Бирде садикке частный бергенде частныйлар 6000, 8000, 10000 айына. Аны каждый атына бере албайт. Бирде жыргап, укмуш кыйын жасаган адамдар жок. Бирде бүт эле карапайым элдер. Анын баары каждый бирөө бере алат ладына, бирөө бере албайт, экинчиси бере албайт андай садиктерге. Бере турган болсо, болсо те кышында да кур заводко беребиз. Аякта эме очередь эмес да жок. Анан кийин эле көйгөй ушул эле келген анан садикке такалабыз да. Чогулган элдин артында турган имарат убагында 150 орунду бала бакча болгон экен. 1993 жылдары кандайдыр бир себептер менен жеке тараптарга сатылып кеткен. Ошондон бери конуштун тургундары сотко кайрылып, ушул күнгө чейин маселе чечилбей келет. 2016 жылы сентябрда сотко бердик. Ушу 19 жылы сентябрга чейин 3 сот процессин утуп, чечимдери бар мына биздин колубузда жүрөт. Бирок бирде билбейм, мен аны деле күнөөлөп, жолбуз элди деле күнөөлөп аткан жокмун. Бул соттун кетип аткан каталдыгы болуп атат да. Ошол берден чыксын деген чечимди чыгарып бериш керек эле, бербей жатат да. Мына 1 жыл болду бул. Экинчи тарап биздин чыгармачыл топ менен сүйлөшүүгө дароо макул болгон жок. Жагдайды түшүндүрүп айтканыбыздан кийин гана заводдун ичине кирип тартууга уруксат беришти. Айтымдарында бул жерде 30га чукул адам иштейт. Мында мөмө жемиштерди ташууда керектелчү жели мүгөктөр жасалып жатканына күбө болдук. Талаш болуп жаткан имарат учурда Замир Парманкулов аттуу жеке ишкерге тиешелүү. 25 жыл мурда банк тарабынан аукцион жарыяланган кезде мыйзам чегинде сатып алганбыз деген ишкана өкүлү соттук териштирүүлөр аягына чыга электигин айтат. Негизи эми бизге сот аткаруучулар келет эле, бир мыйзамдын бир официалдуу бир представительдери келет эле, ошолор келип, ошолор талап коюшат эле да. Азыркы убакта эми көрүп атасыз, бирде болсо ошо бир билбейм, тааныбаган эле бирөөлөр болсо келип, элдерди үгүттөп, ошо мыйзамсыз жолдорго алып барайын деп бирде захват кылабыз деп атат, өрттөйбүз деп атат, бирде бүт баарын талкалап сындырып, анан кийин болсо адамдарды ичинен да өлтүрөбүз деп ушундай бир эртеден бери болсо жанына койбой ошо жүрөктү сыздатып турушат элдер. Тимучин Парманкулов эгер мыйзам чегинде имаратты бошотуп бериле деген чечим чыкса, бул жерден чыгып кетүүгө даяр экендигин айтат. Бул учурда ишканага тиешелүү компенсация төлөнүп берилиш керек. Бирок үч жолу болгон соттун чечимине ылайык имарат ушул тапта мамлекеттин менчигине өткөрүлүп реестрде катталып турат, али кичээ муниципалдык мекемеге бериле элек. Передан государственную собственность. Юридикалык жактан алып караганда имарат мамлекеттин карамагына өткөн. Эми мамлекеттик мүлк башкармалыгы имаратты бошотуп берүүсүн өтүнүп сотко кайрылуусу керек. Бошотуп берүү тууралуу чечим чыккан кезде гана сот аткаруучулар тарабынан имаратты муниципалитетке же мамлекеттик мекемеге өткөрүүгө болот. Эми талашка түшкөн имараттын тагдырына кийинки боло турган соттун чечими гана чекит коет. Айжан Омолдошова, Руслан Сабатаров, Алатоо 24.